Ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы мал чарба көрөрмандары. 13 декабрь 2025 жыл, Алтын Така мал базарынан семиз жылкыларды көргөзүп беребиз. Биз менен болуп, каналды колдоп, видеого лайк басып, катталып көрүп туруңуздар. Кеттик анда эмесе. Семиздерден көрсөтөйүн. Семиз, семиз, союшка, тойлорго, той болсун. Кыргызда туугандар, тойлорго көрсөтөлү бааларын. Биз менен болуп, видеого лайк басып, каналга катталып туруңуздар. Мондай тайлар бар экен. Тайлардан деле сойсо болот, э, байке? Кичине чакан. Тай союп түштөндүрүшөт. Э? Тай союп түштөндүрүшөт экен мына. Байке, кандайсыз? Ээси барбы булардын? Кандайсыздар? Чип текшерип атасызбы? Жок. Канчадан баалары? Байке, семиздерди айтып өтөйүн. Жакын, жакын. Бул мен бирөө элем. Бирөө элеби? Мейли, айтыңыз баасын. 170 да. 170. Жаш экен, э, бул быштыбы? Бышты экен. Макул, байке. Дагы көрсөтүп берейли. Мына, туугандар, биякта киши көп экен го. Сурайлычы. Мына семиздер. Сатылды ушул. Канчага кетти, бир айтып коюңуздарчы. Могу торуну. Я. Кандайсыз? Канчага кетти? 108 кетти. 108? А, болду, мына 108. Ооба да, кана. Биздики Дон Кабар деген канал. Кана аке. Дагы жылкылардын ээлери барбы? Ана айтсаңар бааларын, байкелер. Бааларын. Семиздер канчадан? 170-тен. 170? Мына 170тен чоң бээлер экен. Достор, мына 170тен дейт. Азыркылар алыптыр мынакей, алып кетип атат. Союшат, соёт экен. Тиякта бойни бар, монун артында. Мореки 100. 100. Ага. 140. 140. Могу тору качка? 150. 150. 150. Мына ээси нак ушул байкем экен. Ха. Могучу 110. Могу көкпү? Көк 110 экен. Мына союшка келе бериңиздер. Тиякта да бар экен. Жап жашыл беде жеп атат. Коесуз, э, байке? Кана, могу боз канча? Боз 165. 165 миң. Булар канча эли чыгат, байке? Эки эли чыгат. Эки эли чыгат. 165. 165. 150. Буурул 150. 165. 165. Булар каяктын бээлери, байке? Сусамбург. 140. 140 кара, мына. 140. Номерди айтып коюңуз. 508. 0508 22 04. 22 04 73. Ар дайым ушул жердесизби? Ооба, ар дайым. Ар дайым ушул жерде экен мынакей. Келиңиздер, байке. Бааларын жакшы айтты. Жана балдар 170 деп моуну айтты эле. Ал өзүнүкү эмес экен алар. Жөн эле айтып коюптур. Ар кандай адамдар бар да. Достор, биз менен болуңуздар, дагы тартып көрсөтөбүз. Ээлерин табабыз сиздер үчүн. Ээлери көрүнбөй атат мынакей. Биз издеп таап көрсөтөбүз азыр. Мына, туугандар, азыр байкелерди таап алдым мен. Биякта экен да. Чекеден айтыңыз бааларын. О, Жайыт бул экөөчү. Жайыттан келген. Ат башыдан. Баалары? Баалары 140тан. 140тан. Семиздеричи? Мунун рекилери бар 115 деген. 115. 110го кылып берет экен. 1,5 жаш, э? 1,5 жаштыкта. Могучу могу? Бул 2 жаш, бул да 115. 115 дейт. Мына өз ат кордон алып келип могу бээлер. Могу бээлер да. Нарындыкы булар, э? Ооба, нарындыкы. Канча мунуңуз? Бул 150дөн. 150. Түшүрүп бересизби? Түшүрүп бересиз. Көкчү, көк? Көк 160ка. 160ка кетет. Мына кашканы айтып бериңиз. 150гө. 150гө, э? Мынакей семиздер экен. Байтал бар. Байтал. 145ке. 145ке. Ушул жерге келип Рекилер ат алсаңыздар. Могу 165тен. Могулар 165. Ат башы? Аксай жайлоодон келгенде бээлери. Семизби бирок? Семиз экен, э? Мына. Семиз, семиз. Мынакей ат башы Аксай. Бул кулун эмискенде, морекинде эмерек, кичине слабыраак да. Булар, э? Канчадан булар? Морекини деген Аргыраак. 110 кылып берет. 110 кылып берет экен. Маллан дегендер болсо. Болсо болот экен, э? Болот, ошо жап жаш бээ да. Булар жашпы могу эки тору? Ооба, эки тору жап жаш Жап бээлер. жаш бээлер. Эки эли касы бар. Эки эли касы бар экен, достор. Могу тайларчы? 1,5 жаштыктар. Морекилер деген 85ке. 85ке. Эң арзан ушу 85 экен. Ооба, эң Могу номерби же башкабы? Ушу номер дагы бар. Мына 507 38 88 84 Азамат деген экен. 707 0707 33 33 26 26 42. 42. Бул канча мотору? Булар да ошо 165. 165 деп. Кетилер бар 145. Булар 145. Рахмат. Могу тайлар кимдики, билбейсизби? Билбейт бизде эме союп Бересиз, э? жеткизип берүү да кызматтар. Мына номерлерге байланышсаңыздар. Мына байкем отурат бу жерде заказ күтүп, э? Буюрса, бышырып да бересиздер, э? Казандар бар. Ооба. Бөлүп, устукандап, бүт даярдап берет экен. Ага. Мынакей. Уктуңуздар, туугандар, колдон келишинче көргөзүп бердик. Биз менен болуңуздар. Мына койлорду, козуларды көрсөтөйүн. Эми. Монтип жаап коюптур го, шамалда. Катуу шамал кирет да. Ошон үчүн жаап коюптур мынакей. Семиздер. Мынакей дагы семиздер. Ой, тандап келип ала бересиздер. Кандайсыз, байке? Канчадан экен, билбейсиз? Билбейт экен бияк. Ээси жок экен. Монтип жаап коюптур. Мынакей. Мына деген шамал катуу урат да. Ооруп калышы мүмкүн. Ушундай келип алсаңыздар болот, достор, сатсаңыздар болот. Жылкылардын семиздери ушул жерде. Бишкектин базарлары ушул жака келген. Алтын такага. Бул койлор кимдики экен, байке? Сиздикиби? Жок, меники эмес. Сиздики эмеспи? Ээлери жок го булардын бүгүн. Чайга кетишиптир, туугандар. Чай ичип келели деп кетишкен экен да. Мына биз кызматтабыз. Достор. Азыр ээлери барынан көрсөтөйүн. Мына байкем да бар экен. Байке, кандайсыз, байке? Жакшы. Ден соолугуңуз жакшыбы? Канчадан канчага чейин семиздер, айтыңыз? Семиздер 15тен 25ке чейин. 15 миңден 25 миңге чейин союш. Ушул жерде союп деле берет, э? Ооба, булар ошо. Ооба да, келтирип берсеңиз болбойт. Кудалар келатты, эмне дейт? Ой, бой, машалла, валейкум ассалам. Көп экен бүгүн сизде, э? Канчадан канчага чейин семиздер? 15 миңден 20 миңге чейин кой. 17,5, 16,5. 16,5, 17,5, 15 миң. Койлор, Койлор. койлор 24 саат иштейсиз. 24 саат иштейт. Мына. Мына, достор, өтө көп экен выбор байкеде. Номерди калтырып коюңуз. 706 706 менен 85 80. 85 85 90. Любой время чалса болобу? Уктап атып. Уктап чала берсин дейт. Алам дегенде чалгыла бирок. Мына мындай семиздер экен. Өтө көп экен. Мына буякта да. Кандайсыз, байке? Ден соолугуңуз жакшы? Иштериңиз болуп атабы? Чечип бере. Канчадан канчага чейин сиздики эми? 14 миңден 22 миңге чейин. 14 миңден 22 миңге чейин союштар. Чоң-чоң койлор экен э мыналар, э? Чоңдор. Чоңдор 22ден. 14 миңден козулар. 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 Мына байкемде дагы бар экен. Куда сөбөк тозом десеңиздер, той томолокко, жакшылыктарга, э? Номерди калтырып коюңуз. 7 76лар келгиле. А, 76лар мына. 76лардан таяк жеп чоңойдук элекпиз. Анда келе берсин. Келе берсин деңизчи. Мына 76лар экен, байкем. Номер айтып койбойсузбу? 704 704 менен 55 55 61 61 03. 03 чалыңыздар. Улан деп келип. Улан деп келсеңиздер, мына 76 7 дубан келсеңиздер, байкем түшүрүп берет экен. Достор, мына ушундай мына эжемдер алып атат, көрүп атат. Илгери биз илгери болгондо эми 98 2000 жылдары 76 78терден таяк жеп эле чоңойгонбуз, эч ким эчтеке дебей эле. Ошондой болчу. Азыр сүйлөп көрчү бирөөгө. Эже, эмне алдыңыз? Кой алдыңызбы? Ошондо кимдерди? Меники кайсы? Эже, кайсы койду? Канчага алдыңыз эми ушуну? 15 миңге. 15 миңге козу экен, э? Козу. Атта бышат болуш керек бул. Семиз эмес бул. 2 саатка жетпей эле. Жетпей эле бышат экен, достор. Орто экен. 15 миңге алыптыр, бирок кымбат го. 15 миң. Ассаламу алейкум. Канчадан? 14 миңден 17 миңге чейин, э? 25 миңге чейин. А, 25 миңге чейин бар экен. Достор, мына видео көбөйүп кетти, узарып кетти. Ушу менен видеону жыйынтыктайбыз, туугандар. Колдон келишинче көргөзүп бердик.